Ассалам алейкум баарыңыздарга, кутман кеч, ардактуу замандаштар! Бүгүн ишемби күнүнүн кечи, 2026-жылдын 28-февралынан 1-мартына өткөн түнү десек болот. Саат 23:00дөн 1ге чейинки сааттын жебесин ортолок учуру десек болот. Жанатан бери сиздерге абалды, ушул Ош шаарындагы Келечек соода борборундагы соодагерлердин, ишкерлердин иши тууралуу маселеси, ары бери болуп чечилбей жаткан маселесин Ош шаарынын азыркы учурдагы мэри Акаев Жанар мырза өзү келип, элдин үнүн угуп, ушул жердеги ишкерлердин үнүн угуу максатында келип, бул жакта чүмөйдүүлүк кылып сүйлөшүп жаткан учуру. Бизге ошол эле керек. Бизге ошол эле керек. Жеп коет деп атат. Жүрүп, бирок место албай калды жана акчасын төлөмдү жасап, бирок акча место тийбей калды деген. Ол экинчи жеш. Биз азыр чечебиз, биз азыр барып аны чечебиз. Кимдер акчасын төлөп, место тийбей калса, реестр кылып туруп, бир представительге берсин, биз аны чечебиз. Биз аны чечебиз. Каяка кетти, эсептеп берсин бизге. Биз жаңы дайындалдык, барып жаңы келдик, именно биз жаңы келдик, ошондой маселе бар экенин азыр билип атабыз. Пекин соода борборунун алдында жыйналган дал ушул Келечек соода борборунун соодагерлери, ишкерлери Ош шаарынын мэри Жанар Акаев мырза менен дал ушул жаңы базарга көчүү маселесин же болбосо талаптарын кененирээк өздөрүнүн ойлорун пикир алышуу менен биргеликте чечип жаткан учуру. Ош шаарынын мэри Жанар Акаев мырзанын келгенине 20 мүнөттөй болуп калды. Бул жакта азыр кең ортолукта элдин суроолоруна жооп бергенге аракет кылып жаткан учуру. Бирок ызы чуу, ар кандай чыр чатак. Делайте, что хотите, силерге эч кандай место жок, убагында келбедиңер деп туруп место бербей атат. Жеке маселени кийин айтпайбы. Жеке маселени кое туруп, мына азыр берки маселе болсо, элдики кое туруп. Анан мындай болуп атат да, азыр жерден контейнерин таппай калгандар ошончо да. Ким сатып берген, эмне кылган, ошону ham териштирип берсеңиз. Алдамчылык дагы көбөйүп кетти. Анан кечээ лидер болуп барган бирөө барып, кол койгондорду көрсөткөн го. Ошону катыраак айтты. Келечектин атынан. Келечектин атынан ким барган деп. Анан биз өзүбүздүн ассоциациябыз бар. Келечектегилер 2,5 миңден төлөп берген, акча чогултуп берген. Эми 10 миңден. Биз, мисалы, мына келечектеги карапайым калк ассоциация түзүп, ассоциациясынын башчысы кылып, юрист катары, юридический образованиясы бар инсан катары Альбертти шайлаганбыз, Альберт мырзаны. Альберт, Фатиля эже, Айнура эже, Чынар эже дагы калгандары. Бирок Альберт наркы подрядчиктер менен биригип алып, азыркы күндө местолорду каалагандай кылып, каалагандарына берип, каалаган рядынан берип атат. Азыр акчасы бар, таанышы барлар, Альберттин таанышы барлар, подрядчиктердин таанышы барлар Өздөрү бекер алышты. Билгенинен кааласа үчтөн алат, кааласа экиден алат. Ушундай болот экен. Экинчи маселе. Биз коркуп отурабыз, биз соода деле кыла албайбыз. Экинчи маселе, биз, мисалычы, Альберт мырза кайрылсак, я за вас не отвечаю деп атат. Подрядчиктерге кайрылсак, подрядчиктер: «Биз силер менен ишибиз жок, өз убагында силер ассоциация башчысына кайрылышыңар керек». Эгерде биз Альбертке келе турган болсок, Альберт мэрияга берип атат. Үчөөнө тең барып, биз азыр футбольный мяч болуп атабыз. Анан мына Альберттин аркасынан ушунча элди какшаткан. Биз карышкырга койду кайтартып койгонбуз да. Билбей калдык да, ишенип. Ушунча элдин акчасын подрядчиктер менен биригип алып, каалаган ряддан акчасы барлар каалагандай кылып таркатып атышат. Ошону сиз бир менин местомду чечип бериңиз. Болду эми, угуңуздар эми, болду. Мындай да. Биздин проблемабыз айтыңыздар. Уга туруңуздар. Силерге жакшы мамиле кылганды, адилеттүү мамиле кылганды, силердикин азыркындай кагып силкип жанагындай мамиле кылганды биз андай кылба деп талап кылабыз. Аны биз тапшырманы беребиз катуу. Силерге баягы бизге келип жакшы мамиле кылып, анан силерге начар мамиле кылган болбойт. Бирок шаардык кеңештин чечими чыккан, мэриянын чечими чыккан. Биздин келгенибизге мына 5-6 күн эми болуп атат, бирок ага чейин баары чыккан. Азыр мен дагы силерге жакшы көрүнгүм келет. Анан азыр ушул жерден баштап баардык башламадык башталат. Азыр силер көчпөй койсоңор, азыр ал жактагы базарлар баардыгы кайда? Кечээ эле жайма базар. Акырын угуп койгула. Эми чечим Бизге убакыт бериңиз. Силер баргандан кийин азыр биз бул жакта мына бүгүн айдан баштап ал жактан базарга акча бөлүп, 100 километр жолду дагы чечтик. Бул жагынан алты тиркелүү кылып дагы алып келип атабыз. Бул жагынан эстакадан чоң мост куруп атабыз. Райондордун баардыгын ошол жаңы базарга алып келели деп атабыз. Биз өзүбүз баш болуп, азыр үч жерден жолду кеңейтип, даштырып алып келип атабыз биз баардыгынчы. Мына азыр чечим кабыл алдык, бүт жактан жолдорду алып келип, ошо элдин баардыгын ошол жерге алып келебиз, башка базарларга дагы алып барабыз. Азыр эми эртең көчпөй коюп, жөн жерден эле мындай ызы кереги жок. Жок, аке, бизге ораза үчүн убакыт бериңиз. Эми эрежеге баш ийип, эртең бир бизге ишенип барыңыздар. Эми эртең биз барып Ремонт боло элек, ремонт акчабыз жок бизде. Эртең даярбыз, чечип барабыз. 2 ай эми төлөмдүн узат дегенде. Төлөм эмес, аякта ремонт жок, алып барабыз биз. Төлөй албайбызбы? Ояка барып, биз 1-мартка чейин төлөгөн келишим түзүлгөн. Важный нерсени айтсаңар, зачем? Бизди көчкүлө деп айтып атасыңар. Биз эме талапка жооп бере турган кылып атабыз биз делечи. Мисалы, Жанагы жамгырларын чечебиз, анын баарын жамгыр жаады. Пастки базарды, мисалы, полный бар жогун даяр кылып туруп, анан кийин көчүрдү. Бекер беришкен. Бекер беришкен. Бул жагы деле оңой, бул жагы деле оңой. Азыр барып так текшерип келдик. Азыр сайттардын баардыгын жана сиз айткандай туалеттен. Саян базар даяр эмес. Анан кийин биз ошо билеттер төлөм кылып, анан кийин жумуш болмок. Азыр эми ошончо адам. Азырчы маселе мынандай да: эч ким ол жерде ремонт кыла элек. Азыр сиз майли, эртең күчкө салып көчүрдүңүз, баардыгы ошол жерге, бирок кайтып киребиз негизи. Мисалы, кандай кылабыз? Ремонт жок. Силерге убакытты берди да. Жок, каерге товар, каерге коюп сатасыз? Убакыт берген. Ол жерде жок, ол жерде мынандай да, ол жерде сатып алгандар гана жасап атат да. Мына жердеги базардагылар жасай албай атат. Ояк бияктан келип сатып алгандар. Россиядан келген. Ооба, ол жерде ремонт болуп атат деп атасыңар, а майли, ооба, болуп атат. Ояк бияктан келип ортодогу саткандар гана кылып атат. Жердегилер төлөмүн төлөй албай атса, Бергиле, ооба. Жок, жерде бизге 4 жыл. Компенсация берсин, ремонт кылып кирип кетпейли. Жолдордун ичинде биздин ассоциация айткан, алып барып эле товарыңарды мындай илип кое турган ремонт кылып беребиз деген. Келесип иштегенде ошол жерде төлөйт да, уяка барып алып ошо төлөй албайт. Аякта соода болбойт, кантип төлөйт? Узартып берди деп атпаймынбы? Төлөй албайт. Адам башка да төлөгөнүбүз бар. Биз биринчи барганда ойлаган элди чакырып туруп, биздин мэриянын үстүндө айткан, мэриянын милдети асфальтты чыгып, асфальт салып беребиз деген. Азыр 5000 долларга ошо асфальтты дагы биздин мойнубузга илип коюптур. Азыр мына 420 миңден төгүп атабыз. Мына жерде эч ким төгө алган жок. Жазы менен 436 миң. Акыбал болду да, келет, мэриядан келет, жабабыз да, эч ким соода кылган жок. Кыш калт болуп калды. Мына 10 күн кыш болду, товарыбыз сатылган жок. Канча аялдар эмне, бала чака. Анан мына биздин мына архитект мынандай контейнер менен алып келебиз деп, мен өзү убада бердим. Анан келгенден кийин бизге келди, анан өзүбүздүн, мына биздин азыр өзүбүздүн ассоциациянын лидерлерибиз айтты. Архитектура жооп бербей койду деди, контейнерге жооп бербей койду. Эми биз өзүбүз талапкербиз да, өзүбүз инвестор кылды дагы, анан кийин 5000 мойнубузга. Ооба, баягы. Азыр ол лист, мисалы, кичинекей метрикси боюнча отурат. Оезд эле, типовой эле. Мисалы, мына Бостон базарга, жер базарларга мына графиктер договор күйүп кетсе, жооп бербейт экен. Мисалы, мына контейнерлер ошодон караганда күйүп кетсе хам кыйла убакыт кармайт да, пожарныйлар жетет. Кокус болуп күйгөн болсочу, бир саатта жок болуп кетет ол базарчы. Азыр эч ким төлөй албай атат. Азыр мына, мисалы, мына жаштардын атынан сүйлөп атат, элде канча ишкер бар, азыр төлөй албай атабыз да, мисалы. Тихо, бирден. Өчүр болсун, өчүр. Чечилген жок, керек болсо. Өчпөйбүз биз. Неге келдиңер анда? Бул не шармандачылык? Эч нерсе чечилген жок, керек болсо. Эч нерсе чечилген жок.